Урматтуу мусулман бир тууган, эскертейин. Аллах таала пайгамбарга айтты: эскерткин, эскертүү ыймандууларга пайда берет дейт. Аллах таала: хузу зинатакум, зыйнаттангыла, зыйнаттуу кооз кийимиңерди алгыла. Качан? Тойго баргандабы, кафеге баргандабы же депутаттын приемуна баргандабы? Жок. Масжидин, ар сажда кылам деп мечитке келген кезде зыйнаттангыла, кооз кийим кийингиле. Тизеңден жогору болгон шортик менен келбе бул жерге, сен Алланын үйүнө келдиң, сен бир депутаттын же министрдин приемуна келген жоксуң. Сен кудайга болгон сый урматың ушул. Сажда, рүкүгө барганда көчүң көрүнүп атат. Аурату ражул, эркектин аураты киндиктин астынан тизеси астыга бек болсун. Шорты кийбе деген жокмун, шортиңди бир аз узун кийгин. Кел, мен ушунда тизеңди көрсөтүп отурасың. Бир айтат, эки айтат. Кээ бир уяты жоктор: ал хая вал иман курана, ыйман менен уяттуулук экөө эгиз. Уяты жоктун ыйманы жок, ыйманы жоктун уяты жок. Энесинин алдында, эжесинин алдында түгүнү көрсөтүп отурат. Түк сенде эле барбы? Бир намысыңа келбейсиңби? Бойго жеткен кыздарыңын алдында шортикте жүрөсүң, саныңдагы түгүңдү көрсөтүп. Мечитке келгенде кудайдын астына келип атасың. Эгер Алладан уялбасаң, бендеден уял. Урматтуу мусулман бир тууган, бир айталы, эки айталы же жазсак эле келдиби? آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين.